Ош шаардык паспортоштуруу бөлүмү 21 майдан тарта жумушун баштаган. Бүгүн 26 май, мына 6 күндөн бери аралык сакталбай, адамдардын чогулусу дагы деле орун алууда. Бул жерде аралык гана эмес, айрым адамдарда бет кап дагы жок. Ал эми муну көзөмөлгө алышы керек болгон. Паспортоштуруу бөлүмүндө кошумча күч түзүмдөрү дагы тартылган эмес. Мөөнөтү бүткөн паспорттордун убактысы жыл аягына чейин узартылган. Ага карабай Оштогу паспортоштуруу бөлүмүндө адамдардын чогулуп аралыкты сактабай жаткандыгы коркунуч жаратып турат. Кече келсек, кече иштебейт экен. Кече анан кайра кеттик. Ошентип турабыз эми, очуртубуз бүгүн жетип калабы, жетпейби? Экинчи парака жазылдык 71. Анан арты чекеге туруңуздар, эжеби деп. Мындагылардын басымдуусу чет өлкөнүн жарандыгын алгандар. Алар 2 айдан 6 айга чейинки аралыкта каттоосун жаңыртып турушу зарыл. Дээрлик 2 айлык карантинде Ош шаарынын өзүндө эле 3000ден ашуун жарандын өздүк документтеринин мөөнөтү бүткөн. Мына ушул статистиканын өзү эле жарандардын массалык чогулуусун шарттап турат. Бизге жардам беришкен, бирок келдер баары бир милиция немесин да болобу же милициясы жокпу, баары бир аралыкты сактабайт да. Өзүнөрүнө билесиң, базарга барсаң худу ушундай акыбар. А бул жерде здание ичинде биз эмнеге эми күчүбүз жетет эмне аткарганга. Шаардык жарандык актылардын абалын каттоо бөлүмүндө дагы ушундай абал. Имараттын ичинде бардык талаптар сакталган менен сыртындагы жарандардын социалдык аралыгы көңүл сыртында калган. Бузуулар кодексинде каралгандай жаңы төрөлгөн балага 2 айга чейин метрика албаса 1000 сом айып пул салынат. Кырдаалга байланыштуу айып пул жокко чыгарылган. Деген менен балага берилчү сүйүнчү пулга муктаж болгон ата-энелердин саны карантин убагында 2 эсеге көбөйгөн. Ошо орто немеси менен бир 60 дагы деле ушу 60-70 бала катталып атат. Ну 2 күн биз 2 күн иштедик да 21-22 иштегендикте иштедиги ошол күндөрү биз бир күнүндө бир 50 бала каттадык ток өзү ЗАГС-тан. Эми ошондо тиги жактан 20 болсо бир 70 бала катталды. Тамактануучу жай өзгөчө. Самсаканалар эрежелерди сакташкан жок. Аралык тургай 50 адамдан ашпасын деген талапта унутулган. Жада калса кызматкерлер бет кап мээлейсиз элди тейлеп жүрүшкөнүн көрүүгө болот. Только собой сотуп атат эле да. Жапалдык алдына. Жапсей дагы ошондой деп, "Эй, давай, давай" деп кирип кетип атат. 50. Кызматкерлериңизчи бет капсыз жүрөт? Бир эки таза жардамга келип, адам жетпей ар кандай болду. Барытан эм жооп койдум, баягы эм келип, предупреждение кылып кетишкен. Сестер. Мына ушинтип шаар ичинде санитардык талаптар көзөмөлдөн чыгууда. Мындай көрүнүш 21 майдан тарта эле байкалууда. Саламаттыкка коркунуч жараткан мындай жагдайларды жоюу боюнча шаар мэриясы кандай иш алып барганына кызыктык. Вице-мэр жоопкерчиликти тургундарга жүктөп, ар бир адам өзү эрежени сакташы керек дейт. Бирок бүгүнкү мына илдетке пандемияга байланыштуу адамдарды мен өзүм дагы чакырып кетет элем. Бир аралыкты өзүнүн жеке коопсуздугу үчүн өзүнүн аралыгын өзү ар бир адам сактаса. Анан эми көпчүлүк экен, бирок кезек күтүүлөрдө адамда бир аз сабырдуулук дагы жоголуп баратат. Эгер вирусту жуктурган адам сиздин жаныңызда жөтөлүп же чүчкүрсө, инфекциясы бар микротамчылар бейтаптан 1,5-2 метр радиуста жайылат. Бийлик социалдык аралыктын сакталышы өздүк коргонуучу каражаттар боюнча эреже талаптарды иштеп чыккан. Аны аткарбаган шартта жетекчилик жоопкерчиликке тартылары, мекеме ишканабы, тейлөөчү жайбы жабылып айып пул салынары эскертилген. Бирок мындай талаптан майнап чыкпай жатканын турмуш далилдөөдө. Айрым өлкөлөр мындай татаал шарттардан алыс болуп, биринчи кезекте элдерге шарт түзүүнү колго алышкан. Сүрөттө Тайвандагы коомдук тамактануучу жайлар, социалдык аралык сакталышы үчүн жөнөкөй эле пластик жана клёнкадан тосмолор иштелип чыккан. Ал эми бул Франциянын вокзалы. Коомдук транспортто метрону күткөндөр үчүн бийлик ар 1,5 метрге адамдын ийизин чийип тартып чыккан. Индияда социалдык аралык үчүн өзгөчө коомдук транспортко чыкканда жарандардын кол чатыр көтөрүп жүрүүсү милдеттендирилген. Ошондой эле тартип сакталбай жаткан жайларда коронавирусту эстетип туруу үчүн күч түзүмдөрү сүрөттөгүдөй баш кийим кийүүгө макул болушкан. Бул окуя Африкада орун алды. Айдоочу жүргүнчү бет кап такпаса унааны айдабайм деп талап коюуда. Роза Ахматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош.